Өзүңүздөр күбө болуп жатасыздар. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө 18 жашка чейинки секелек кыздарыбыз үчүн биздин коом өтө кооптуу болуп баратат. Өтө өкүнүчтүүсү, бул агрессивдүү кол салуулар күндөн күнгө күчөп баратканы. Айтайын дегенибиз, коомдун кыздарга болгон мамилесинин деградациясы тамыр алып кете электе. Жапатырмак баарыбыз ар бир кыздардын укугун коргоп, аларга болгон сый мамилебизди күчөтүүбүз керек. Улуттук кыздар федерациясы өткөрүп жаткан мобилдик кинофестиваль өтө мыкты идея. Бул масштабтуу кинофестивалга Кыргыз Республикасынын жети областынан кинолор келип түшүүдө. Улуттар аралык достукту, маданиятты камтыган кинолор өтө көп келген. Бул да болсо улуттар аралык достукту, маданиятыбызды, көкөйкесте болгон көйгөйлөрүбүздү биргеликте мыйзам чегинде укуктарыбызды үйрөнүп чечүүгө кадам таштаганыбыз чоң жетишкендик. Масштабтуу мобилдик кинофестивалдын катышуучуларына ийгиликтерди каалайбыз.